Ассаламу алейкум, жылкы күйөрмандары! Буюрса, бүгүн 6-июл 2025-жыл, Чүй областы, Сокулук районундагы жылкы базар. Бирден лайк басып туруңуздар видеого. Базардагы алдыңкы тайлардын биринен баштайбыз. Мына ушул жылкы дончак породасы мына, жана айтып атты эле ошо хозяин, дончак деп. Жашы ушунда канча болуп калды мынанын? 1 жаш. Бою канчага барат ушунуку азыр? Боюн өлчөбөдүм. Көз өлчөмгө канча, 1.50дөн өтөт, а? 1.50дөн өтөт экен. Баасын канча сурап атасыңар? 300 сурап атабыз. Баасы 300 000 сом. Долларга да жазып өтөм. Номери барбы, номер айтып коеюн? Номер, WhatsApp номери. Айтып коеюн. 509. 0509. 07 07 35. 07 07 35. Бул жака бастырып койчу. Мына дончак Т7 деген таврос менен экен. Жана таза дончак деп алып түшүрүп атышкан. Мына буйрук ташып, мына баскандарын көрүңүздөр. Бүгүн негизи базарга өспүрүмдөрдөн бир жакшы өспүрүмдөн бир ушундайдан бир эки үч эле келген. Азыр эми баягы жайындасы, көбүнчө жылкылар жайлууда болуп атат. Мына ушул жерде эле, туугандар, темир көк түстө дагы ушундай бир жылкы турат. Бунун кашкасы да бар окшойт, а? Мына ушундай кашкасы бар экен. Жашы канча болуп калат бул темир көктүн? 2 жаш, а? Эки буту ак болгон. Мына темир көк түстөгү, жашы 2 жаш экен. Үйрөтүлгөнбү? Жок, үйрөтүлбөгөн. Азо, а? Бою канча ушунун? 1.57 чыгат. 1.57. Породасычы? Атасы Ганновер. Атасы Ганновер, а? Энеси чуйский жылкы. Энеси чуйдун жылкысы экен. Мына көк түстөгү кара кашка. Баасын канча сурадыңыз? 190 адам. Баасы 190, түшүп бересиз, а? А, түшүп берем. Номериңизди айтып коюңуз. 507. 0507. 27. 27. 87. 87. 82. 82. Мына ушул номерде хозяининин ватсабы дагы болуш керек. Мына байкап көрөсүздөр. Бою 1.57, 2 жаш экен. Мына сиз көрүнбөйсүз, мына жылкы көрүнөт, кара кашка. Бул тайлар 1 жаштан өткөндөр, а? 1,5 жаштан. 1,5 жаш, а? 2024, кыргыз, местныйлар, а? Местный. Бааларын канчадан сурадыңыз? Баасын 90 деп атам. 90. Экөө тең эркек ургачыбы? Эркек тайлар. Эркектер, а? 90 миңден. Номериңиз барбы? Бар. Айтыңыз. 779 58 29 97. Мына баалары 90 миңден, WhatsApp бар экен. Мына баалары 90 000 сомдон. Бойлору где то 1.40тын айланасында тайлар, чарба тайлар экен. Мына, аке, бул жылкынын баасы канча экен? Бир тартып коеюн. 200. Бул бышты, а? Бышты. Үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлгөн бышты экен. Бою 1.60ка чейин, а? 1.60ка чейин. Баасы 200 000 экен. Мына. Сиз бул жака үйүр менен сүрүп келген окшойсуз, а? Канча баш бар мына жерде? 20. 20 баш, а? Айландырып тартып коймой, жакыныраак келе бериңиз. Булар семиздер да, а? Семиз. Малдыкка да жүрө берет, а? Ооба, эми основной семиз экен. Основном семиз, этке деле жүрө берет экен. Мына бааларын качан сурап атасыз? Кругом 135. Круг алганга 135 000 сомдон. Ушулар эми жакшы эле эт берет да, сойгонго даяр экен, а? 2.50, 3.50 берип атат. Ана круг 135тен. Бирден алса деле бере бересиз да, а? Берем. Так, номериңизди айтып коюңуз. 777. 0777. 69. 69. 50. 50. 10. 10. Круг 135 миңден биелер мына. Бул жерде канча баш бар экенин мен деле билбедим. Мына базарда ушул биелердин ориентировочный бойлору 1.60ка чейин да, 1.55тен өтөт да, 1.55тен өтөт. Арасында мына ушундай чаар түстөгү биелер да бар экен. Мына малдыкка деле жарайт, мал кылып көбөйтсөңүздөр, тукум алсаңыздар деле болот экен. Мына баалары мына ушундайча. Так, мына ушул жерде эле дагы мына сонун бир коом бие турат. Сүрөт эле тартып берет турган. Аке, кулун канча деп атасыз? 185. Кулуну эркек бургачыбы? Эркек. Байталбы же жашы канча? Байтал экен, а? Бунун, кулунун атасынын породасы кандай? Билбейм. Сиз деле алгансызбы? Номериңизди айтып коюңузчу, мына номериңизди. Ушундай кулун биеге жаман спрос көп болуп атат. Номериңиз барбы? 702. Кандай дейсиз? 702. 0702. 01. 01. 62 06. 62 06. Кечегинде, туугандар, мурунку базарда ушундай бир кулун дүбө тартканмын 250 миңде. Ошол 240 миңге сатылып, кийин колдон кол өтүрүп, 300 миңгеби, ошого чейин таласка кеткен экен акыркысычы. Анан ошондо мага аябай баягы профилдүү номерге чалып алып бер дегенде, биз таппадык акыркы кимге сатылганчы. Может, мына кулун дүбө көргөндөр болсо, ушуну көрүңүздөр. Мына эркек кулун экен. Кулундун атасынын породасын сурасам, байкебиз алган экен, ачык эле айтты, билбейм деп. Кулун бирок семиз, жакшы кулун экен. Өспүрүм тайларда мына ушул жерде дагы бир жалданган тай турат. Көктү канча деп аттыңыз эле? Көктү 110. 110. 110го бересизби же 110дон түшүп бересизби? Түшүп бересиз. А бул кунан болуп калабы же тай болуп калабы? Полторашка дейт, 1 жаштан өткөн экен. 07, көк түстөгү. Номериңиз барбы? Айтып коюңузчу. 0708. 0708. 25. 25. 45 45. 45 45, 25 45 45. Мына көк түстөгү, бою ошо 1,45тин айланасы, туугандар. Мына ушул болду. Мына тайдын жанына туруңуз, өтө катуу тартып таштайм. Мына мындай, мындай, мындай кылып деп эле. Бул жашы ушунда тай, а? Тай. 1 жаштан өттү да булар, а? 24түктөр, а? Мына эркек, а? Эркек. Эркек экен. Порода кандай болуп калат ушунда? Порода Чүйдүн жылкылары. Ушу местный экен, а? Местный күлүктөрдөн. Мына местный күлүктөрдөн экен. Мына тай издеген көрөбүз да. Баасын канча дедиңиз? Баасы 110. 110 000, түшүп бересиз, а? Бою канча карат ушунун? Боюн өлчөп атпы? 1,40тын тегерек, а? Плюс может, а? Мына эркек тай, баасы 110 000 сом турады. Так, номериңизди айтып коюңуз. 709. 0709. 79. 79. 03. 03. 59. 59. Мына жаныбар, артыңкы эки бутак кашкасы бар экен, торутай. Баасы 110. Мынау көк жылкындагы эме эркек ургасын айтпай калып, мына ушу эркек тай, туугандар. Мына 07 дагы. Мына жерде дагы бир кулун дүбө турат. Өткөндө кулун дүбөгө аябай көп чалышты элем. Анан өзүм баягы профилимде номерге Өзбекстандан да көп адамдар алып бергиле, алып бер деп. Анын кулун эркекпи? Эркек. Баасын канча деп атасыз? 150. 150 000 сом. Канчанчы баласы болуп калат? Биринчиси. Биринчиси. Бээнин бою канча, 1,50дөн өтөт, а? 55ке чейинби? Боюн деле ченегенибиз жок. Ошо 55ке чейин экен, а? 55ке чейин экен. Эркек. Биринчи тай дедиңизби? Биринчи экен, а? Байтал бейин экен мына. Баасы 150 дедиңиз, а? Номериңиз барбы, айтып коюңузчу. 559. 0559. 33 20 66. 33 20 66. Мына кулун дүбөгө чалыңыздар. Мына 150де түшүп берем дейт. Базар канча берди, соода кылышты? 120 берди. 120га сатпадыңыз, а? 50ден түшүп берет экен. Мына байкебизге байланышыңыздар, жаныбар. Жаныбар, мына кулунду көрсөтүп коеюн. Так, ма, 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 ма. Кулунун атасы кандай, мунун породасы? Атасы улакка чаап жүргөн аттардан неме, атасы деле эмес мындай. Бирок кулуну жакшы экен. Кулунун азыр көрсөтүп койсом, көбүсү өлүп туруп алды. Иничек, ат канча, ат? Я 180. Жашычы? Алтасы, я үч асы экен. Үч асы, баасы 180 000 сом. Өзүдөгү местный аттардын бири экен мына. Ат жакта, туугандар, келсем, негизи мына жерде постоянно аттар турчу эле, аттар деле жок бүгүн. Негизи эле жайында жылкы азыраак болуп атат, көбүнчөсү эле семиз биелер, тайлардын сезону. Тайлар болсо алып келе берсеңиздер болот, семиз биелер жакшы өтүп атат. Анан чоң аттар болсо, чоң аттарга дагы спрос аябай жакшы. Мына биздин базарда ушундайча маалыматтар. Каналга подписка таштап, лайк басып туруңуздар.